Саламатсыздарбы, бүгүн мен сиздерге үй шартында кандай пилинг жасаса болот экенин көрсөтүп берем. Бул пилинг үчүн суу, бал, 2 таблетка аспирин керектелет. Бул пилинг эмне кылат? Беттин үстүнкү катмарын тазалайт. Бул пилингден кийин бет жаңыланып калат. Бул пилингде бир демалышта 2 жолу жасаса болот. Особенно кышында жасаса андан жакшы болот. Бир айтып кое турган нерсе, бул пилингден кийин сөзсүз маска коюш керек. Питательный маска, увлажняющий маска дегендер болот. Ал жөнүндө дагы айтып кетебиз. И койгондон кийин массажный движение менен сиңдирип койсо болот. Бул кичинекей 2 аспирин менен балдын бетке, бир бетке 2 жолкуга жетет. Мындай пилингди бир жумада 2 жолу жасасаңар болот, 10-15 мүнөттөн кийин жууп койсо жакшы болот. Өзүңүздөр байкагандай, бул пилинг аз каражат менен оңой жана бат жасалат жана бетке абдан пайдалуу. Саламатта калыңыздар.